Раза. Алар кытайлашып кеткен кандар. Биз тунук кыргыздарбыз. Ошон үчүн биз тарс в лоб айтып коебуз, туурабы? Дегенибиз менен таза кыргыздар алай, алайкул. Кара кулжа. Кара кулжа. Мына. Анан нарын, албетте, нарын. Нет, ат башычы Кытай бүт аралашкан. Уйгурларга аралашып кеткен. Жок. Кочкор Жок. менен ат башы. Эме, ошо ат башы менен нарын, мына, балам кечирип койсун, Ошондо бирок кочкорлуктар уйгур деген. Эми ушундай экен да, балам, тирүүчүлүк. Жок, бир аз. Алар кытайлашып кеткен кандарында, кээ бирлеринин канында дунган бар, мисалы да. А бирок биз, мына, мен Баткендин кызы катарында айтайын силерге. Мына, Алайдын жээни катарында айтайын. Биз тунук кыргыздарбыз. Ошон үчүн биз тарс в лоб айтып коебуз, туурабы? Эч кимден коркпойбуз. Акпы аксың дейбиз, көкпү көксүң, айланайын, кой дейбиз да. Агарчы дейбиз, туурабы? Ошондой, иним, алтындарым десе. Ушул жака ошентип агарыш үчүн келдик, алтындарым. Силер тазарып, а? Сизди карапайым элдер дагы сыйлайт, эжекеси. Ий, жандарым. Анан Азыр ошо.